Hadi çatıysa. Kaç pişmiş? Мен атым Махават. Мен 79-дөн келдим Актыргайлынан. Мал сатып жүрөм базарда. Анан мен ушу кызым окууга тапшырган да. Ошону контрагына ар бери басканына акча керек. Ошон үчүн мен уюмду саттым. Базар жакшы эле болду менчи. Атым Бектур меники. Караколун жанында айылдан болом, жол болот. Жылкы сатайын деп келдим. Мурдагы базарда да чыккам. Мурдагы базарда баасы келишпей калып, кайра үйгө алып. Батпаттан чыкпайбыз, потому что бул малды да багыш үчүн 5-6-10 жылдап керек да. Эми ошондой мал баккандыктан кээ бирөө ылайык болуп калса, семиргендер болсо этке сатабыз. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?